Урматтуу достор, бул азыр кыргый. Бул кичинекейинен алып келдим, кичинекей балапан кезинен алып келип, азыр чоңоюп калды. Буюрса, эми машыгууларын баштайбыз. Бул мен эми бир алаганат салаганатка салып көрөйүн деген ойдо алып келдим. Бир кичинекей бир бала кармалган экен, уясынан түшүп калганбы, эмне болгону белгисиз. «Братан, керек эмеспи?» деген жеринен алып келип, азыр кыйла чоңоюп калды. Кичинекей пуктары бар эле, көрүп аткан болсоңор керек, мындайлары. Мунусу уже түшүп бүттү, сонун болуп калды, кыран болуп калды. Бул жаман тез учат. Эми ушуну кичине машыктырып, охота кылып көрөлү деп атабыз. Келгенине уже 17-18 күн болуп калды. Аппак болчу да кичинекей келгениндечи, азыр уже формасына келип калды. Учканда сонун учат, бирок буларды балапандан бакса деле жапайы боло берет экен. Мен ойлогом, кичинекейинен баксам, белки каргама окшоп сонун болуп чоңоет депчи, бирок кичинекейинен чоңойткондо деле кайра машыктырыш керек экен да, жапайыга окшотуп туруп элечи. Анан жапайы менен айырмачылыгы, бул сайрай берет экен адамды көргөндөчү. Кичинекейинен көнүп калганга, кай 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 деп кечке сайрайт, тамак бергичекти. А жапайысынын плюс жагы, ал сайрабайт. Аны как оружие катары эле колдоносуң, алып чыгып туруп батыратып салганычы. А бул кичинекейинен өскөнгө жаман эрке, бирок адамдан чочуй берет, ойнойт. Анан карагылачы, сонун болуп. Эми буюрса, достор, бүгүн баштадым секейин колго көндүрүп. Чоңойгучакты кармаган деле жокмун, эсен аман чоңоюп алсын деп, чоңойгондон кийин тартам деп, дагы өлүп калбасын деп, кыжалат болуп атып чоңойттук. Эми чоң куш болуп калды, патыратып учуп атат. Бүгүн кечке колго кармап отуруп алып, колдон коркпой турган кылып көндүрөбүз. Азыр чочуйт, мына карасаңар. Сразу качат да. Мынакей, качып нере конуп алды. Бүгүн кечирээк кармап алып туруп, 2 саат, 2 саат колго көндүрөбүз, жинди кылып туруп. Анан секин чакырганды үйрөтүп туруп, бир эки тирилетип, бир салып көрөлүчү. Жок дегенде бир мистей чыпактек сактек алат. Размери өтө эле кичинекей болуп атат, бирокчу көгүчкөндүгө күчү жетеби, жетпейби, анысын дагы көрөбүз. А, балакай, эй, балакай! Азыр биринчи очередь колдон коркпой кеңири болуп калышын көндүрүш керек. Мурункуларда дагы баккам мен. Жапайысын бакканда өтө тез эле үйрөнөт өзүчү, 5-6 күндө эле үйрөнөт экен. Мен балапанынан баксам, эч жака качпайт деген ой бар эле. Ана чычып койду, бирок андай эмес экен. Бул баягы каргадай эмес экен да. Карга сразу эле ой жүгүртүп туруп эле байланып алат да адамгачы. Бул жырткыч, баары жырткычтыгын кылат экен. Карагыла, колдорум менен тамак берип чоңойтком, бирок дагы эле чочуйт. Ошол, достор, дагы 2-3 күндөн кийин киргизем, буюрса, жыйынтыгын.